Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасы улантат. Аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Алгач күндүн негизги темаларын сунуштайбыз. Жогорку сот Өмүрбек Текебаевди кайрадан камакта калтырды. Эманын жактоочулары эл аралык уюмдарга кайрыла турган болушту. Өзгөндө жер көчкү астында калган 2 адамдын сөөгү табылды. Калган үй бүлө мүчөлөрүн издөө уланып жатат. Ош шаарынын 222 кварталында сел жүрүү коркунучу бар. Арыктар казылбай, суу ташкыны жоюла элек. Мына ал суунун баары келип ушу мына ылдый жака эме болот. Түшөт кадимкидей эле. Ошто калктын газга болгон карызы 19 миллион сомдон ашты. Эми акын өндүрүү үчүн карызы бар абоненттерге газ берүү токтотулат. Алардын шартына жарап иш кылып атасы катыш кылган жокпуз. Баткендеги айылдардын биринде таза суу ташуу үчүн жашоочулар бир күн коротот. 4 чакырым жол жүрүп, коңшу айылга барууга туура келет. Карабак айылында окуйт. Бир жумада бир жолу кетип суу алып келип берет. Өзгөн районунун Ичке Сай айылында жер көчкү астында калгандарды издөө башталды. Жыйынтыгында бүгүн 2 адамдын сөөгү табылып, анын аты жөнү аныкталган. Алардын бири үй бүлөнүн туң кызы Амираколова Аксана, экинчиси 2015 жылы туулган Амираколова Раяна. Алардын сөөгү түштөн кийин табылган, ага чейин көчкүдө каза тапкан үй бүлөнүн элесине куран түшүрүлгөн болчу. Эскерте кетсек, 26 март күнү жер 120 метр аралыкка чейин сүрүлүп түшүп, бир турак жайды 6 адамы менен кошо басып калган. 25 чатыр тегилип, 34 үй бүлө жайгаштырылган. Азыр ал жерде жаранды коргоонун комиссиясы ыкчам топ, анан 35 куткаруучу ал жерде иш алып барып жатат. Генерал майор Боронов өзү мониторингдин тиешелүү адистери менен ошол жерде жеринде көрүп, абал менен жеринде таанышууда. Жогорку сот Өмүрбек Текебаевди кайрадан камакта калтырды. Баш коргоо чарасынын өзгөрүшүнө депутатты колдогон тынчтык митингинин да жардамы болгон жок. Ушундан соң тарапташтары сотко болгон акыркы ишеним кетип, депутат саясий оюн курмандыгы болду деп баалап жатышат. Ошондон улам Текебаевдин колдоочулары эл аралык уюмдарга кайрыла турган болушту, бирок жогорку сот өкүмдүн өзгөрбөй калышына депутаттын жактоочуларын күнөлөшөт. Текебаевдин камакта калышына анын адвокаттарынын кандай тиешеси бар? Деги эле эмне үчүн 1 май райондук сотунун чечими күчүндө калды? Бишкектен кабарчысы Гүлзара Бакаева жернен айтып берет. Бүгүн укуктукта жатат. Текебаевдин тарапташтары тынчтык митингине эрте мененки саат 10 жакын чогулушту. Жалпысынан 200 жакын адам келип, арасында партия мүчөлөрү, саясий серепчилер бар. Бул учурда жогорку соттун алдын күч органдары курчоого алып, кырдаалды көзөмөлдөдү. Анткени Лелин райондук соту тынчтык митингдерди 2 айга чейин өткөрүүгө тыюу салган. Мындан улам митингчилер эски Ала Тоо аянтында чогулушту. Алар жогорку сот Текебаевдин ишин бейтараптуу карап, калыс чечим чыгаруусун талап кылышты. Күтөлү көрөлү, мамлекетибиз кайда барат? Эгерде бүгүн чынында эле жогорку сот туура эмес чечим чыгарса, анда биз дагы күчтөнүп каршы турушубуз керек. Бул учурда жогорку сотто Өмүрбек Текебаевдин жактоочусунун көзөмөл даттануусу каралып, депутатты кайрадан камакта калтырды. Буга анын адвокаттарынын даттануу арызынын мөөнөтү өтүп кеткени себеп. Мында жазык процессуалдык кодексинин 375 беренесинин талаптары сакталбай, соттук коллегия көзөмөл өндүрүштү кыскартты. Ал өзүнүн сөзүндө сот процессинде айтты, 23 мартта гана даттаныптыр. Ошого байланыштуу жаза процессуалдык кодексинин 375 беренесинин 3 бөлүмүнө ылайык, эгер мөөнөтүнөн процессуалдык нормалары өзгөрүп жана бузулуп берилген болсо, ал өндүрүштөн кыскарат. Ошого байланыштуу жогорку соттун соттук коллегиясы бул ишти өндүрүштөн кыскартты. Жогорку соттун чечими Ата Мекен партиясынын айрым мүчөлөрүн канааттандырбады. Сот акыркы ишенимди кетирип, депутатты саясий оюндун курмандыгы кылды дешет Текебаевдин тарапташтары. Мындан улам алар эл аралык уюмдарга кайрылып, алдыда конкреттүү кадамдарды тез арада жасоого бел байлагандарын кошумчалашат. Анткени эл өкүлүнө коюлган доо канчалык чындыкка коошуп жатканы көпчүлүк үчүн бүдөмүк болууда. ООН адам укугу комитетине, Европарламентке, Европадагы бардык биздин өнөктөш
прогрессивдүү демократиялык мамлекеттерге айылып, өз укугубузду мыйзамда каралган бардык тартиптер менен коргойбуз. Өмүрбек Текебаевдин үстүнөн козголгон кылмыш 2 айдын ичинде электенет. Андан соң гана жалпы процесстик иш башталат. Учурда тергөө амалдары жүрүп, жактоочулар иштеп жатат. Анткени депутатка коюлган доо акча аз сумма эмес. Мындан улам тыкыр иликтүү акыйкаттуулукка жол ачат. Ал эми серепчи Рита Карасартова, бул аралыкта айыпталуучунун жактоочусу Текебаевга коюлган күнөөнү иликтеп, УКМК жана башкы прокурор козгогон кылмыш ишинин канчалык деңгээлде мыйзамдуу экенин ачыкташы керек дейт. Миллион доллар деген бул кичинекей акча эмес. Ал же банк аркылуу, же чоң чемоданга салынып, декларация өткөзүлүп, бир кандай бир жол менен өтүш керек. Текебаевдин тарапташтары жогорку соттун жыйынтыгын уккан соң тынч таркап кетишти. Күч органдары курчоого алган соттун алдындагы темир тосмолор алынып, унаа жолу ачылды. Эске салсак 27 февральда Бишкек шаарынын 1 май райондук соту Текебаевдин УКМК тарабынын кармалышын мыйзамдуу жана негиздүү деп таап, 2 айга тергөө абагында камоо чечимин чыгарган. Буга ылайык оппозиция лидери 25 апрелге чейин камакта калган. Эске салсак Текебаев 2010 жылы орус жаранынан миллион доллар алган деген шек менен коррупция жана алдамчылык беренелери боюнча айыпталып жатат. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Сагыналиев, Ынтымак, Бишкек шаары. Милиция өз милдеттерин так аткарышы керек. Муну президент Алмазбек Атамбаев ички иштер министри Улан Исраиловду кабыл алган учурунда айтты. Өлкө башчы Борбор шаарында өткөрүлүп жаткан ар кандай саясий акцияларга байланыштуу милиция адамдардын өз жарандык позициясын билдирүүгө укугун сыйлоого зарылдыгын белгиледи. Бирок мыйзам бузулган учурда коомдук тартипти сактоо боюнча өз милдеттерин так аткарышы керек деген кошумчалады. Ош шаарынын 222 кварталында сел жүрүү коркунучу бар. Себеби бул аймакта арык каналдар казылбай калган. Мындан улам жамгыр көп жааган күндөрү үйлөрдү суу басып кетет. Тургундар бул боюнча 10 жылдан бери шаардык мэрияга кайрылып, жыйынтык чыкпай келерин билдиришти. Ал эми тиешелүү адистер быйыл жолдорго шагыл төшөлсө, кийинки жылы калган жумуштар аткарылат деп маалымдашты. Сел коркунучундагы айылдагы абалды Нуржамал Баргыбаева көрүп келди. Ош шаарындагы 222 квартал негизи 2007 жылдары эле негизделип, турак жайлар салына баштаган. Бирок ошол жылдардан бери силер көрүп тургандай жерлер бир калыпка келтирилбей, арык каналдар казылган эмес. Мунун айынан дөңсөлөрдөн жаан көп жааган мезгилде суу ташып, үйлөрдүн жер төлөлөрүнө чейин каптап кетет. Квартал боюнча жалпы 200 жакын кожолук бар. Мындайда жашоочулар үйдүн суу баскан жерлерин жылыткычтар менен кургатып чыгышат. Антпесе турак жайлар ным тартып залакасы тиет. Буга байланыштуу селден сактануунун өз алдынча айла амалдарын көрө башташкан. Алсак Айгүл Кудайбердиева үйүнүн кире бериш жагына арык казууда. Себеби турак жайы ылдый ишта жайгашып, суунун бардыгы ошол жерде топтолуп калат. Ооба, схрис болот. Ошол мынал жагын жаганда мынал кар жаап, баягынтип күн чыгып, эме кар эригенде дагы пүт мынал суунун баары келип ушу мына ылдый жака эме болот. Түшөт кадимкидей эле. Жергиликтүүлөр бул маселени чечип берүү үчүн ар жылдын жаз мезгилинде шаардык бийликке кайрылып келишет. Мэриядагылар сел каналдарын курууну бюджетке бекитебиз дегенден бери 10 жылдын жүзү болуптур. Бирок мынтип майнап жоктугунан эч болбосо жолду толук бүтүрүп беришсе дешет тургундар. Андан ары латокторду орнотууну өздөрү деле бүтүрүп алууга даяр. 10 жылдан бери бир гана быйыл киргизебиз деп кеткен, киргизет десек жок. Бир өзү келип, пастанда кетип калбай, бизге келип комиссия түзөбү, келип көрсө, көчөлөрүбүздүн кесилиш көчөлөрүбүз жок мына жердечи. Шаардык мэрия бул жылы дагы көчөлөрдү арыктары менен оңдоп бербейт. Буга себеп бюджеттин өткөн жылдарга салыштырмалуу аз бекитилгендигинде. Мындан улам азырынча шагыл төшөлсө, кийинки жылдан баштап көйгөйлүү делген маселелер чечиле баштайт деп ишендиришти. Бизден айтып атпайм, ошол инфраструктурасы, эгер жолдун бойдогу лато составынан болсо, биздин ошо жолдун системасы кире турбаса кылынат обязательно. Белгиле кетсек, шаарга караган 223 жана 224 кварталдарда дагы ушундай сел каптоо коркунуч бар. Бирок аталган аймактарга дагы бул жылы жарык тартуу менен шагыл төшөө иштери гана жүрөт. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калбек уулу, Ынтымак. Ушундай эле сел коркунучу Жалал Абад облустук архив кызматынын имаратында дагы сакталуу. Буга чейин бир нече жолу курорттон түшүүчү жаан чачын суулары топтолуп, мекеменин документтер сакталуучу жайына кирип кеткен. Иш кагаздарынын айрымдары жарактан да чыккан эле.
кээбир документтерди күнгө жай болтуруп сактап калган күндөр да болгон. 18 миңдей документ суу астында калганда селдин жолу тосулган, бирок имаратты жылдыруу зарылчылыгы дале курч болуп турат. Кененирээк Кыкылымжан Азамат кызынын материалы. Облыстык мамлекеттик архивтеги документтерди сактоо бир топ күнгө турат. Буга имараттын тонун түйүндө жайгашкандыгы да себеп болот. Анткени 2010 жылы катуу жааган жаандан улам жер астындагы документ сактоочу жайга сел кирип, анда 18 миң документ сууда калган. Алардын тазаланып, бир сыйра лабораториядан өткөнү мына ушулар. Ал эми калганы сыртта тазаланбай турат. Селден коргоонун максатында ишкана жетекчилиги бетон тосма курган. 2 метр бийиктиктеги тосма тургузулган соң сел коркунучу азайган. Бирок имараттын арткы дубалдарынан ным өтүп документтерди сактоо кыйынга турат. Талаптарга ылайык иш кагаздар турган жер 17-19 градус нымдуулукта болууга тийиш. Ошондуктан имаратты башка жака көчүрүү зарылдыгы жаралган. Аракет кылып атабыз сактаганга. Ным документтер плесин болгондо биз аны лабораторияга киргизип тазалап немесин сактоого аракет кылып атабыз да. Бул маселе бизге эми башка жакка көчүрүш үчүн жер биринчиден жер ажыратып бериш керек. Буяк көчүрөбүз деп мен биз канча жолу кайрылдык. Бул облустук мамлекеттик архив кызматынын имаратына келүүчү сел коркунучунун алды алынды. Сел арыкка дамба орнотулуп, арык казылган. Эми суу ташкынынан кооптуулук жок. Учурда мамлекеттик архивте 200 миңден ашуун документ сакталып турат. Мамлекеттик архив кызматынын айланты тегерегиндеги сел тосмолор, сел өткөзүүчү арыкчалар, бетонду шекелер бетондолуп курулган. Мурункудай коркунуч болбойт. Суу ташкынынын алды алынганы менен имаратты көчүрүү зарылчылыгы актуалдуулугун жоготпойт. Анткени мекеме шаар борборунан алыс жайгашып жарандар үчүн келип кетүүгө ыңгайсыз. Керектүү документ архивде берилсе, мамлекеттик төлөмдү шаар ичинен төгүп келүү керек. Ошондуктан мекеме имараты банктарга жакын жерге жайгашканы жакшы деген сунуштар түшкөн. Место для постройки государственного архива неправильно. Имаратты курууга туура эмес жай тандалган себеби бизге облустун бардык аймактарынан пенсионерлер, улуу муундагы жана майып адамдар кайрылышат. А бул имарат шаардын борборунан абдан алыс. Карасаңар биз көчөнүн эң аягындабыз. Бизден ары жол жок. Очень далеко построили. Өкмөттүн облустагы өкүлчүлүгүнөн билдиришкенде имаратты көчүрүү жөнүндө расмий кат келип түшө элек. Архив кызматынын жетекчилиги 32 гана кайрылганын маалымдашты. Ошондуктан имаратты башка жака жылдыруу боюнча аракеттер жандана элек. Анан кийин жана өзгө чакырдаалдар министрлигинин мониторинг департаменти бар, алардын чечими бол, корутундусу болуш керек. Ошонун негизинде эле биз карап туруп тийиштүү ошол чараларды көрөбүз. Облус боюнча жыл сайын 15 миңден ашуун иш кагаздар илимий техникалык иреттөөдөн өткөрүлүп, мамлекеттик сактоого даярдалат. Жалал Абад облустук архивтин имараты 1974 жылы курулган. Анда 100 жылдык документтер сакталган. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад облусу. Ош шаарынын тургундары муниципалдык кызматтарга онлайн карта аркылуу кайрылуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушкан. Февраль айынан иш баштаган кызматка учурда кайрылгандардын саны арбада. Мисалы, калаанын Моноев көчөсүндөгү номер 47 көп кабаттуу үйдүн жашоочулары турактын жер төлөсүндө жана биринчи кабатында курулуш иштери жүргүзүлүп жатат деп арызданышкан. Жашоочулардын айтымында үй дээрлик мындан 50 жыл мурда салынган. Эгер курулуш иштери улана берсе, тургундар үчүн кооптуу болушу ыктымал. Моноев көчөсүндөгү жашоочулардын көйгөйүн кабарчыбыз Гүлзада Турсунбаева угуп келген. Онлайн карта аркылуу арызданган жашоочулардын арасында Таалайгүл Мырзабекова да бар. Ал Моноев көчөсүндөгү номер 47 көп кабаттуу үйдүн 2-чи кабатында турат. Айтымында кыш мезгилинде 1-чи кабатта курулуш иштери жүргөн. Ошол учурда терезелеринен жарака кетип кооптонуу жараткан. Кыштын улак айында ошондо дагы болгон, стройка жүрүп баштаган. Үйдө отурганда кадимкидей шум болот, дырылдап. Анан муну жердеги азыр эми мына тротуардын бер жагына чейин чыгып кетти. Мыйзам түрүндө караганда бул үй өзү эски союз убагында салынган. Эгерде жер түтүрө болсо бул туруштук бере албайт чындыгындачы үйгө. Эгерде оңдоп түзөө иштери жүргүзүлө берсе, 50 жыл мурда салынган үй жер түтүрөгө туруштук бере албайт деп жашоочулар кооптонушат. Алар үйгө залакасы тийбестиги боюнча документтерди көрсөтүп, андан соң иштерин жүргүзсө болмок деп турушат. Дом кандай түзүлүшүндө туруш керек? Ошол же болсо анын документалдык көз регистри болобу, архитектура болобу, же кандай жер немеси болобу, ошодон документалдык мынага мындай кылса эчтеге зыян тийбейт экен, кылса болот экен деген документалдык кылып көргөзүп
бардыгына көргөзсө анда макул элем. Биринчи кабаттын ээси Дөөлөт Беков шаарда болбогонуна байланыштуу интервью алуу мүмкүнчүлүгү болбоду. Бирок биз менен байланышып комментарий берди. Айтымында ал жердин чатырын гана оңдогон. Эски чатыры тик жабылгандыктан ушул жылдын февраль айында жолдон өтүп бараткан жарандын үстүнө кар түшкөн. Ошол жагдайдан улам чатырды көтөрүп, оңдоо иштерин жүргүзгөндүгүн билдирди. Тургундардын арызы Экотек инспекциясынын башкармалыгына 13 март күнү келип түшкөн. Каттын негизинде экономика министрлигинин аймактар аралык башкармалыгынан багыттама алып, текшерип көрүшкөн. Ал жай 2004 жылы келишимдин негизинде Ак Жылдыз ишканасынан сатылып алынган. Учурунда жер төлөөсү кампа катарында пайдаланылып, биринчи кабаты дүкөн болуп турган. Бул жерде залакасы тиёттал жерде курулуш болгон жок экен. Бул ремонт иштерин жүргүзүп атыптыр. Бая маселе көчө тарабында кошумча курулуштун чатырын алмаштыруу иши жүрүп атат да. Андан баягы эшик ачуу боюнча атайын лицензиясы бар мекемелерден техникалык корутунду алынган экен. Ал специалисттерге ал жерге корутунду берип атат, зыяны жетпейт деп. Бирок ошол эле учурда ошол курулуш иштерин жүргүзүүгө булар архитектуралык уруксат иш кагаздарын алыш керек болчу да. Ошон үчүн биз ошол курулушка жүргүзгөн уруксат иштериңиз документтерин көрсөткүлө деп приписание берип атабыз. Административдик жоопкерчиликке тартууга аргасыз болобуз да. Учурда көп кабаттуу үйдүн биринчи кабатында банк, авиакасса, стоматология жайгашкан. Жер төлөөсү эмне болору жана ээси кайсыл багытта иштетери учурда белгисиз. Гүлзада Турсунбаева, Азам Бузриков, Ынтымак. Ошто калктын газга болгон карызы 19 миллиондон ашты. Буга байланыштуу бүгүн өчүгөн карызы бар абоненттерге текшерүү жүрдү. Анда Көгүлтүр оттон 17 миң сом карызы болуп, бирок 3 айдан бери төлөбөй жүргөн абоненттин газ курлары кесилди. Мындан сырткары 15 миңден ашуун карызы бар эки үй ээси буга чейинки эскертүүлөргө карабай дарбазасын ачпай кутулушту. Рейттин жүрүшүнөн Бегмай Асанова айтып берет. Абдыкадыров көчөсүндөгү бул үйдүн газга болгон карызы 8 миң сомго жеткен. Абонент 3 айдан бери Көгүлтүр отту пайдаланып, бирок акысын төлөбөй жатат. Буга чейин бул үйдүн ээсине жетекчилик менен чогуу келе турганын контролёрлор эскертүүсүнө карабай бүгүн минтип дарбазасын ачпай коюшту. Абоненттин газ курулары дарбазасынын ичинде жайгашкандыктан кесүүгө мүмкүн болбоду. Ушундай эле Көрүнүш Исанов көчөсүндөгү 36 үйүнүн ээси 10 миң сомго жакын карызын төлөбөй жатат. Мына, например, мартка 2 миң төлөндүмү? Төлөндү болуп кала берет. Бирок мына жерде 17200 турабы карызы. Ош газ филиалынын 62 миңден ашуун абоненти бар. Алардын арасынан айрымдары 30 миңге чейин карызга батышкан. Ичинен 41-нин иши сотто каралууда. Кескин абоненттер менен кескин бир каты алардын шартына жарап иш кылып атасызда каты иш кылган жокпуз. Көпчүлүгү мисалы 3 ай төлөө койгон абоненттер бар. Алардын карызы бир 5 миң сомдон ашып кетсе, анан гана ошолор ошондой абоненттер менен кезүүгө мажбур болуп иш жүргүзүп атабыз да. Рейттин жүрүшүндө Кара суунун Кызыл Кыштак айылынын газдан 14 миң сомго жакын карызы бар абоненттин курлары кесүү учурунда акча өндүрүлдү. Ошол эле айылдагы дагы бир абонентке Көгүлтүр от берүү токтотулду. Үйдө кичинекей неберелерим бар. Газ менен үй жылытабыз. Ошол үчүн 3-4 күн өчүрбөй тургула десем, болбой өчүрүп жатышат. Балам чет элде болчу. Келгенде төлөйт эле. Карызы бар көпчүлүк абоненттер газ акысын убагында төлөбөйт. Натыйжада тууму менен көбөйүп кетет. Эске салсак, Көгүлтүр оттун метр кубу 14 сом 47 тыйынды түзөт. 2 айда төлөнбөй калган карыз үчүн курлар кесилет. Аны кайрадан туташтыруу үчүн 3580 сом төлөшөт. Бегима Асанова, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Баткендин Карабагай айыл өкмөтүндөгү Дөө айылында таза суу жок. Жашоочулар 4 чакырым жол жүрүп, сууну Коңшу айылдан ташып ичишет. Автоунаасы жоктор жаан чачын жааган күндөрү идиштерди толтуруп пайдаланууга аргасыз. Антпесе агынды сууну мал жандыктар булгап түрдүү оорулар чыгышы мүмкүн. Дөөлүктөрдүн мынтип күн кечирип жатканына 20 жылдан ашты, бирок жергиликтүү бийликтин таза суу чыгаруу аракетинен дайын жок. Ичүүчү сууну үнөмдөп жашаган айылдыктардан Феруза Аскарбек кызы кабар алды. Майрам Халилова идиштериндеги сууну үнөмдөп бир жумага жеткириши керек. Себеби мектепте окуган уулу дем алыш күнү гана кошуна айылдан суу алып келет. Ага чейин камдаганы түгөнүп калса жаан чачын же агынды сууну пайдаланат. 4 чакырым жол жүрүүгө мүмкүнчүлүк болбогондуктан башка арга жок. Суу ташыганга улообуз жок.
Мен балдарым, мен балам мисал үчүн окуйт. Немеде Карабак айылында окуйт. Бир жумада бир жолу келип суу алып келип берет. Анан ошол дагы бир жумага чейин жеткиребиз. Эптеп, септеп бир нерсе кылып. Ана ошондой суулардан кошуп, кээ бирде суу таппай калсак, мына карны суудан кошуп, мына жамгырдын суудан кошуп ичебиз. Айылдагы 100 жакын кожолуктун баарында эле 20 жылдан бери ушул көрүнүш. Кошуна Чоңтала айылынан суу ташып келип өзүнчө түйшүк. Алдан маал-маалы менен чыгып кезек жетпей калган кездер да болот. Мындай абал айрыкча араба менен баргандарды түшөлтөт. Анткени жөө барып келүүгө жарым күн убакыт коройт. Техникасы бар, техника менен суу алып келет. Техникасы жок, баягы арага велосипед менен алып келет. Аябай кыйын болуп атат бул жерде суу маселеси. Анан үнөмдөп иштетебиз сууну. Коңшу Чоңтала айылга барабыз, 4 километр алыста. Барганыбызда суу чыккан болот абеттен кийин. Ошол чыкканда алып калабыз, чыкпаганда суу жок калабыз. Сайыз убагынан эле түптөлгөн айыл буга чейин Тажикстан иштетип келген кампадан суу ичишчү. Ал 2 жыл мурун Кыргызстандын 4 айыл өкмөтүнүн балансына карап калган. Кампа электр энергиясы менен иштеп, башка айылдарга суу жеткирүүдө айыл өкмөт чыгашага учурап калат. Ал үчүн айыл өкмөттөр ортосунда келишим түзүлүп, ток үчүн акча төлөнүшү зарыл. Кыргызстандын балансына өтүп калды бул неме? 4 күл айыл өкмөтүндөгү суу кампасы өтүп калды. Булар менен азыр биз сүйлөшүү жүргүзүп атабыз. Биз дагы бир жака дагы бир 3 түтүк суу түтүкчөсү уласак 5 түтүкчө болот. 500 калкы бар Дөбө айылына 4 күл суу кампасынан башка жактардан суу алып келүү мүмкүнчүлүгү жок. Эске салсак, Дөбө өткөн жылы айыл макамын алган. Ага карабай социалдык көйгөйлөр чечилбей келет. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Программабызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Дүйнөдө болуп жаткан окуяларды кесиптешим Асель Бусурманкул кызы айтып берет. Украинанын Луцк шаарындагы Польша элчилиги бомбаланды. Украин полиция кызматынан билдиришкендей, элчиликтин имараты миномет менен атылган. Учурда окуя болгон жайда атайын иликтөө тобу иштеп жатат. Маалым болгондой, снаряд тогу имараттын тамына түшкөн. Ал элчиликтин терезесине 20 сантиметр жогорураак тийип, имараттагы адамдар жаракат алышкан жок. Учурда бул боюнча иликтөө иштери жүргүзүлүп баштады. Улуу Британиянын премьер-министри Тереза Мэй өлкөнүн биримдик курамынан чыгуу каалоосу тууралуу Европа биримдигине расмий кат жолдоду. Reuters агенттиктин кабарчылары Европа биримдик кеңешинин президенти Дональд Туска бүгүн берилиши керек болгон каттын көчүрмөсү менен таанышканын билдирүүдө. Эми Туск катты алгандан кийинки 2 күндүн ичинде Европа биримдиктин 27 мүчөсүнө сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү эрежелерин жөнөтүшү керек. Алдын ала маалыматтарга караганда сүйлөшүүлөр 2 жылга созулуп, Улуу Британиянын 1973 жылдан бери мүчө болуп келген биримдик курамынан 2019 жылдын мартында биротоло чыгары күтүлүүдө. Мындан ары Венгрияда мыйзамсыз жол менен барган өлкө аймагында качкын макамына ээ боло албаган качкындар убактылуу кармоочу жайга киргизилет же болбосо дароо өлкө аймагынан депортацияланат. Мындай жаңы мыйзам кече 28 март күнү күчүнө кирди. Венгрия миграциялык мыйзамды катаалдантты. Өзгөрүү киргизилген мыйзам 28 март күнү күчүнө кирди. Анда өлкө аймагына мыйзамсыз жол менен келген кишилер чек арада кармалып, убактылуу кармоочу жайларга киргизилмекчи. Мындай жаза жашы жете элек өспүрүмдөргө да тийиштүү. Ага катар эле Венгриянын аймагында качкын макамына ээ боло албаган, өздүгүн тастыктаган документтерин көрсөтүүдөн, бармак издерин тапшыруудан баш тарткандар дароо артка, өз мекенине депортацияланат. Бул жаңы мыйзамдар Бириккен Улуттар Уюмунун качкындар иши боюнча башкы комиссары тарабынан катуу сынга алынды. Ошол эле маалда Еврокомиссиянын өкүлдөрү да сын айтып, Венгрия бийлигин мигранттар боюнча биргеликте иштөөгө чакырды. Европа биримдигинин ички талаптарын сактоо үчүн болгон аракеттер көрүлөт. Венгрия бийлигинин биздин эксперттер менен биргеликте мигранттар боюнча иш алып барууга макул болушту. Белгилей кетсек, Венгрия Европа биримдигине мүчө өлкөлөрдүн арасынан мигранттардын агымынан сактануу үчүн чек арага тосмо орноткон алгачкы мамлекет. Өлкө бийлиги Брюсселден, Будапешттен айтылган сын пикирлерге карабай миграциялык мыйзамдарды катаалдантып келүүдө. Бүгүнкү күнгө даярдалган дүйнөлүк жаңылыктар мына ушулар болду. Ар дайым эфир аркылуу жакшы жаңылыктар менен амандашалы, саламатта калыңыздар. Алдыда эртеңки күн алынган аба ырайы тууралуу маалымат, жашообузду жалаң гана жакшы жаңылыктар коштосун. Аман туруңуздар.